жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз бүгүн студиябызда конокто мындан туура 10 жыл мурун қыз жүрегі сезім кайгысы деп шыққан чыккан заря есіңізде эсиңиздеби дал ошол ырчы айымды таап біз маекке чакырдык анда эмесе алгач ошол айымдын ырын угалы андан соң маегибизди улантабыз Саламат ба? саламатчылык сизди көп жыл мурда экран артынан көрчүбүз өз. тұрсыз. азыр қаяқта жүрөсүз не қалып жүрөсүз он жыл декретте жүрдүм де. <laughs> Шынында әлі декретте жүрдүм баланың баланын болдым. болдум чоң чоңойтуп мектепке жиберип кичүүсүн бала бакчага жиберип анан мынтип отырып отуруп <laughs> Алға алгач шыққан чыккан кезге кайтып баралычы ошол күндөргө алгачкы жолу кайсыл чыгарманы аткарып чыктыңыз эле качан чыктыңыз эле канча чыгармаңыз бар алгачкы жолу кыз жүрөк аттуу ыр менен чыкканбыз чыккам эки миң сегизинчи жылы так ушундай кышта чыккан болчу ал убакта продюсерим динара эсенгулова болчу азыр деле экөөбүз жылуу мамиледебиз азыр деле ушинтип мени түрткүлөп турат ошол эки миң сегизинчи жылы кыз жүрөгү ыры менен чыкканбыз анан хит болуп экинчи ырым жаралып калат сезим кайгысы аттуу ал эки миң тогузунчу жылы чыгат ошол анан дагы бир хит ырым жаралып калат бактылуу болобуз деген эки миң он биринчи жылы ошол бактылуу болобуз деген ырым жаралгандан кийин турмушка чыгып ошол ошол ыр чыккандан кийин бактылуу болобуз ошол ооба ошол багыңызды ачты багымды ач ачкан окшойт чындап эле сөздөрү дагы мааниси дагы ошол бактылуу болом деген эмеде жазылган да сөздөр ушундай мааниси анан сахнага алгачкы чыккан күндөрдү бир эстейличи окуяларды кызыгуучулар көп болсо керек негизи кызыгуучулар көп болгон негизи ал убакта мен москвада иштечүмүн да окуп иштечүмүн анан бияка ырларды жаздырып клиптерди тарттырып кайра кетип калчумун баарына белек салттуу жаңы жылдык ОСТОР стор акциясы ВИВО смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол телевизор яндекс станция рюкзак свитшот пауербэнк кулакчындар ал жап жаңы vivo смартфону жаңы жылга белек алууга жетишип кал баарына белек баарына сонун маанай ОСТОР россиягачы анан көп деле мындай эмеге чыгып концерттерге чыгып концерттерди уюштуруп эметкен дагы не успела жетишкен жоксуз жетишкен жокмун ооба анан бияка ел как сказать звездный болезнь деле болгон жок да жылдыз оорусу нен оруган жоксуз ооруган жокмун такыр ооруган жокмун десем болот жетишкен жокмун мен концерт койгону гастроль койгону анан ооба бир эки ошол кыз жүрөгү сезим кайгысы ырлар чыгып хит болгондо ойлогонбуз концерт койсокпу сурагандар көп болгон да негизи анан бирок ырыбыз аз болгондуктан репертуарыбызды көбөйтөлү анан чоңураак концерт берели деп ошондой ниет кылганбыз кылып анан ошол кудай буйруганы ушундай болуп калыптыр анан турмушка чыгып он жыл өтүп эми буюрса ошону уланталы улантабыз деп ойлойм ооба ошол кыялданган концерттерди эми беребиз деп ойлойм кыялданган нерселериме эми кел атам да мындайча айтканда ошо он жыл керек болуптур он жыл өтсүн деп күтсөңүз керек анда ооба бирок мен такыр мындай өкүнбөймүн он жыл отурдум анан эми чыгып атам депчи анткени үч үч балам бар анан алардын ар бир баскан кадамын ар бир жаңы кылыктарын көрүп калдым аларга күбө болуп калдым ошого дагы сыймыктанам өзүмчөчү он жыл балдарымды карап алардын тамагын жасап үйдү жыйнап жакшынакай мындай тыкан болуп отуруп наоборот мага жагат да ошондой негизичи анан ырдагыңыз кели алгон жокпу анан жок сөзсүз ырдагым келет ырдагың келет кээде ойлойсуң и мен жана хит чыгарып мындай ырдап сонун ырдап чыккан ырчыларды көргөндө албетте эме суктанасың да суктанып и мен деле ушинтип ырдасам болмок депчи белая зависть болупчу а бирок мындай прям депрессияга кирип мен ырдабай калдым мен антпей калдым деген болгон эмес да ошол убагы мен негизи эле ошондой адаммын негизи мен мындай кудайга коем да Құдайға салам жаман нәрселерді құдайға қойым. Жақшы нәрселерді, да жаман нәрселерді дагы бүт эми кудай чечет да алла таалам чечет Азыр ә, құчырда үйч баланы тарбиялап атасыз улуусу ә, аттар кем? азыр әке қызым бір ұлым бар чоң кызым он жасқа толды. кечэ эң кичүүсү эки жарым жашка толды. ортомчусу жети жашка толду уже чоңойсо да, кичинекей болса да, көзүңө дагы эле кичинекей эмедей көрүнөт экен бөбөктөй болуп элечи онго чыкса дагы кызым эми уже мындай өзүнүн ою бар өзүнүн ой пикири бар өзү эметет мындай даже кеңештерди берет да мага кээдечи экөөбүз подружкадай эле болуп калдык мындайча айтканда чоңоюп азыркы балдар аябай эметет окшойт атомные дети деп коет го менден умнее да если так взять анан көп туура сөздөрдү айтат көп кээде ой жүгүртүүсү дагы таң калыштуу болуп көрүнүп кетет чоң эле адамдайчы мен могу отуз төрткө кирип билбеген нерселерди кээде билет да ошол балачы анан кичүү балам садикке барып атат жакында эле садикке бергем бала бакчага ал деле өзүнчө бир адам ал деле өзүнчө бир чоң адам да ортончу кызым дагы ошол чоң эле болуп калышты эми кудай буюруса кеңеш берет деп атпайсызбы кандай кеңеш берет й ар кандай кеңеш берет мисалы үчүн алар үчүн отурам отурдум да эми үйдөчү он жыл аларды багып чоңойтуп отурдум карап анан кээде айтып калышат мама сен жумуш кылбайсыңбы депчи үйдө эле отура берейсизби дейт ооба эми иштебейсиңби жумушка чыгып алар үчүн эми жумуш деген ал сөзсүз түрдө эртең менен кетип кечидеек кечинде келиш керек анан акча таап келиш керек ошондой эми атасындай элестетет да жумушка кетти дегендечи атасы деп калдыңыз азыр атасы жөнүндө сөз кылалычы жолдошуңуз тууралуу жолдошум аксылык болот жалал абад жактан биякта эле турасыздар шаарда эле бишкекте эле жолдошум өзү деле бишкекте төрөлгөн атасы қайын журт б баары ошол жыл, жалал абад жактан болот сиз алгачкы 2008 баягы эки миң сегизинчи жылы чыгып баягы кыз жүрөгү деп да анан бағы чармағыңыз шыққан сайын ел таныған сайын өзүңүз да мындай орғыштап оргуштап чарма шығарсам чыгарсамбы деген ойлар ойлор отты да анан аңгыча болбой эле ә, бир бактылуу бололу деген чыгармаңыз чыкты анан турмушка чыгып кеттиңиз анан айткан жоксузбу күйөөңүзгө ай мен албай турсам дагы бир ырларды чыгарат элек дагы бир ырдасам болот эле деген күндөр болдубу чынында ә, ә, болгон болгон жоқ десем азыр алдаган болом болду ооба үй бүлөлүк эмеге катуу эме болупмун да таасирленипмин десем болот таасирленип мындай келин деген аялзат деген үйдө отуруш керек аял зат турмушка чыккандан кийин ә, сразу эле мындай ал чыгып албай ырдап кайра эле эметип албай кандайдыр бир мүнөт уақыт үйдө отуруш керек деген ой болгон сизде ой болгон да мындай консервативный какой то бир ойлорум бар болчу да негизичи азыр деле рақмын анан ал убакта деле ошондой ой менен эле эми келин деген үйдө отуруш керек төрөш керек баласын чоңойтуш керек жакшы тарбия бериш керек деген ой менен эметип эле ошол чыкпай калыптын да ыр жазыпчы жаңы ыр албетте жаңы көп кыялданчумун негизи жаңы башында жарала берчү дайыма элечи азыр деле ошондой азыр деле бир жумуш кылып атканда эметип атканда бир обон келип калат анан диктафонду алып жаза калам ал обондучу сөздөрү жок болсо деле мынтип өзүмчө эле жазып эмете калам да анан унутуп унутуп калбайын анан бир күн керек болот депчи мына көрбөйсүңөрбү эми он жылдан кийин ошол обондор кудай буюрса жакында жарала тургандай да сиз баягы мурунку берген маектериңизде бир айтканыңыз бар да жолдошум мени ала качып кетти а мен болсо андай такыр планым жок эле депчи турмушка чыгуу планым жок эле депчи эми ала качканы туура ал убакта ала качса болот эле андан кийин закон кирбедиби болбойт деген ал убакта ошол ала качкан бирок мен андай пландарым жоқ еле деген бар беле жоқ беле эсимде жок ошондой болуп калды эми сиз турмушка чыккандан кийин жолдошуңуз баягы колдоо көрсөтүп аткандыр да ырдайсың же болбосо балким сиз ойлогондой эле мисалы же үйдө отуруп ырдабайсың жок менин жолдошум негизи такыр ырдабайсың деп мага эме койгон эмес условия койгон эмес чынын айтсам өзү өзү эле кете берген мындай андай сөз деле болгон эмес экен ойлоп көрсөмчү мындай ырдабайсың же ырдайсыңбы кандай ыр кылалы ли ыр жаздырган андай ой деле болбоптур мынтип жолдошумдун жумушу негизи башка өлкөлөргө көп чыкчубыз жашап эки үч айдан аякта биякта туруп ошенткенибиз үчүн мындай убакыт даг болбоптур да ойлонгону ии ырдашым керек мен ырдайт элемго дегенчи <laughs> суроо дагы жаралбаптыр башындачы ошо үйдө эле бытовой эле эмелер менен жүрүп эле өтүп кетти мен өзүм да билбей калдым он жыл кантип өтүп кеткенин ошондо баягы жалпы көрүүчүлөргө эмне деп түшүндүрөсүз азыр өзі, мисалы зара айым он жыл ырдабай калды эмне себеп болду чыкпай калганына дегендергечи эмне дейбиз мен балдарыма убакыт бөлдүм мен он жыл балдарымдын тарбиясы менен алектендим десем болот тарбия берип балдарым менен жыйырма төрт саат жети күн жыйырма төрт саат үйдө отуруп балдарыма карап ошолордун окуусу менен тарбиясы менен алектенгенимди айтсам болот да ошон үчүн чыкпай калдым ырдабай калдым депчи сиз эки миң сегизинчи жылы ырдап чыктыңыз да анан андагы баягы элдердин көз карашы башка эле күйөрмандардын колдогон башка бэле албетте ооба башкача болчу концерттерге барышчу да элдер концерттерге барып сүрөттөргө түшүп видеолорго тартып жөнөкөй жанагы кичинекейну телефон бар болчу го ошолорго тартып күтүшүп за кулисами чуркап келишип ошентип элдер артисттерди көтөрүшчү да колдорунда носилие да если так взять и ошону ошол мотивация болчу ал убакта кызыктуураак болчу деп ойлойм да бүгүнкү күнгө карагандачы элдер дагы ошол он жыл мурун эле жөнөкөйүрөөк анан уялбачу да келип жаныңа келип көрүп калсачы чуркап келип сүрөткө түшүп алалычы и сиздин могу ырыңыз мага аябай жагат деп өзүнүн эмесин айтып ошо уялбачу келипбүч көп учурда ошондой болчу да келип калсам кыргызстанга бияка ыр жаздырып клип тарттырганы келем да москваданчы келип калсам чуркап келишип ошентип сүйлөшүп калчубуз күйөрмандарым менен мен ырдап чыкканда көп учурларда жөнөкөй мындай келип сүйүүлөрүн билдирип канчалык жакшы көргөндөрүн билдирип менин ырларым аларга кандай таасир этип атканын сүйлөп айтып беришип мындай чуркап алышчу да азыр деле бир эки досум бар тааныштарым бар ошол убакта таанышкан соц тармакта мага жазып ошентип эмесин айтып ичиндегисин айтып жазган мен таанышкандар менен азыр деле достошкондорум бар да курбуларымчы сиз күйөрманңыз кыздар эмесемчи кыздар ооба кыздар менен кыздар көбүнчө эле мага кыздар жазычу токсон сексен процент кыздар болчу да күйөрмандарымчы азыр деле ошондой экен сиз чет жакта жүрүп калдыңыз чет өлкөдө жүрдүңүз көбүрөөк эмнеге эмне кылып жүрдүңүз иякта эмне иш кылып жүрдүңүз көп учурда ошо жолдошумдун жумушу менен чыгып атканбыз да негизи эле ошо жолдошумдун жумушу менен мен аякта балдарым менен балдарды карап эле үйдө отурдум москвада окучумун да окуп и иштечүмүн окуш үчүн төлөш керек төлөш үчүне керек ошого ошол жакта айлыгы жакшы болгондуктан москвада ал убакта эми баары эле москва азыр деле москвага барышып атпайбы иштегени иштеп эме айлыгым жакшы болгондуктан иштеп жүргөм биляка келип ырларды жаздырып ошол акчага клиптерди тарттырып анан кайра кетчүмүн да отпускага эле келчүмүн отпуска алып эки жумага отпуска алчумун эки жумада келип биякта уже динара эже менен продюсерим менен ырды жаздырып клиптерди тартып учуп кетчүмүн кайра досторум эмелер чалып калчу туугандар эй сенин ырың биякта мынтип атат жаңырып атат баары сени сурап атат депчи ошо мен ошого айтып атам да жылдыз оорусу менен ооруган жокмун депчи андайларды көргөн жокмун мага эметип жанагындай азыркы тил менен айтканда хайп майп ошондой болгон жок да барып келчүмүн кадимкидей бияка келип эчтеке мындай сезбечүмүн да жылдыз мен жылдызмын деп сезбечүмүн ошондой сезим жок болчу сезим дагы жок болчу экен да жөн эле келип эле башка эле бирөө болчу да мен үчүнчү аякта россияда офисте иштечүмүн анан отуруп угуп ырларымдычы жанагы гезиттерден эмелерден чыгып калат маектерим келип бияктан маек берип кеткендерим гезиттерге чыгып калат ошолорду көрүп, башка эле такыр эле башка адам. Мал ошол Кыргызстанда жүргөндөй болчу да. Эй, деп окуйсуз. Эй, как будто мен гүйөрманмын да, анан карап окуп, эй деп эле ошонтип койчумун да. Ырларымды укканда дагы башка эле бир урдагандай болуп, башка башка эки башка адам жашап жүргөндөй эле бол. сезилчу сезилчү мага. Сизди ушунча чакырып, эми ырдатпасак болбойт ба? Кыз жүрөгү деп атабыз, сезим кайгысы деп атабыз. Анда кыз жүрөгүн ырдап берейин э, алгачкы ырымда. карааныңды мага көрсөтпөй ыйласам да сага сөз жетпей жаным күттүрүп сен кайда жүрөсүң чынын айтчы кимди сүйөсүң ишенчээк кыз жүрөгү тунук сүйүү тилеги кыздардын алданган сезимден жаштамды көзүмдөн арман ай Өчүрдің жалынымды Қалтырып, көңілімді арзусы тунук сүйі ыйык қыздың жүрігі тұрықты көздөрү ойнып, сезимди қордып жигит сүйүүсү қылықту. комментарий жасқан баға дем бергендер ошолордун суранычы қыз жүрегіні қайрадан ырдап чыгыңыз деген сураныч болуп атат өте көп өте көп болды. личкама деле дарикке жазышат комментарийлерге деле жазат ошол кыз жүрөгү қайрадан кайрадан ырдап сураныч жаңыдан ырдап чыгыңыз деп ошол ошол ойду эметейин деп атам реалдаштырып чыгарып жаңыдан азыркы заманга келтириш ылайыктуу кылып ошентип чыгам деген ойлор бар да албетте жаңы ыр дагы болуш керек мына он жылдан кийин сиз алгачкы жолу менимче маек берип атасыз азыр ооба жалпы көрүүчүлөрдү сагындыңыз келиңиз ушундай бир сонун маанай менен жалпы көрүүчүлөр менен коштошуп анан маегибизди жыйынтыктасак жакшы комментарийлерди сөздөрдү жылуу мотивация берип ошондой жылуу сөздөрдү жазып турсаңыздар албетте жаңы чыгармаларды жаратып кубандырып ушундай жакшы нерселерди жасайбыз деп ойлойм урматтуу достор биз ушуну менен бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайбыз бүгүн биздин студиябыздын коногу буюрса алдыда жаңы ырлар менен жаңы чыгармалар менен чыгам деп турган учуру кыз жүрөгү сезим кайгысы деп ырдап чыккан зария менен бүгүн маек кылдык аты жөнүм канибет данияров кайрадан амандашканча бар болуңуздар